Кыргызстан өзүнүн тарыхы, жаратылышы жана өзгөчөлөнгөн маданияты менен туризм тармагын өнүктүрүүгө дарамети бар өлкө. Дал ушул тармакты өнүктүрүүгө багытталган иш-чара Рухордо комплексинде өтүп, быйылкы туристтик мезгилдин ачылышы менен кошо бүгүнкү күндө конок үйлөрүнүн, санаторийлердин жана кол өнөрчүлөрдүн ошондой эле өнөр ишкылоздорунун башын бириктирди. Кыргыздын ала кезинин үстүнөн жылбай анын жасоо тарыхына кызыгып жаткан Томас атын эси менен Швейцариядан келген. Оймолордун түстүү өңдөгү өзгөчөлүгүнө суктанып бүтө албаган өспүрүм бул жолу көл керемети менен айкалышкан бир канча кооздукту көрүп, Кыргызстанда калып жашоо максатын көздөп калды. You can put it in your house. Мага Кыргызстандын тоолору, суулары, көлдөрү дегеле жаратылышы жакты. Тамак ашын айтпай эле коёй. Борсок же плов жок, мен жашай албай калдым десем болот. Ата-энеме бул жакта эле бир отулу жашап калсак деп айтып жатам. Эгер макул болушпаса, анда чоңойгондо жашай турган өлкөм сөзсүз Кыргызстан болот. Эл аралык маанидеги жарманкеге Томас сыяктуу чет өлкөдөн коноктор көп чакырылган. Алардын арасында бир нече туристтик компаниялар дагы бар. 20 жылдан ашык Кыргызстандын туроператорлору менен биргелешип иштеп келаткан Александр Давыда бул жолу дагы ак калпагын кийип алып, быйылкы туристтик программаларды жана шарттарды жеринен көрөйүн деп келген. Айтымында чет элдиктер Кыргызстандын кол тийбеген жаратылышына кызыгышат. Туристы, конечно, в основном все хотят побольше комфорта. Туристтер үчүн Кыргызстанда бир топ ыңгайлуу шарт бар. Алардын негизгиси Европа жана бир катар башка мамлекеттерге кеңири эшик ачкан визасыз режим. Адатта Борбор Азия өлкөлөрүндө туристтерди кызыктыра турчу көп жакшы жактары бар. Кыргызстандын чыгышында көгүлтүр ысык көл жана аскаларын ар дайым кар баскан Тянь-Шан тоолору бар. Активдүү эс алууну каалагандар үчүн бул эң сонун тандоо. 7 жылдан бери туристтик мезгилдин расмий ачылышы катары өткөрүлүп келаткан бул аянтчага кызыктар тараптарынын саны жыл санап өсүүдө. Бул жолу дагы көл жээгине чогулган 3000 катышуучу туристтик бизнес өкүлдөрү менен болгон өз ара кызматташууларын бекемдеп, чет элдик гана эмес ички туризмдин өсүп өнүгүүсүнө өбөлгө болорун Жогорку Кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиев белгилеп өттү. Биз акыркы жылдары ушул туризмди өлкөбүздө өнүктүрүү максатында президентибизден тартып Жогорку Кеңеш Министрлер кабинети туризмди тейлеген мамлекеттик орган, ошон менен катар жергиликтүү бийлик, эң башкысы мына биздин колубузга кол, бутубузга бут болуп иштеп аткан ушул жердеги жарманкеге катышып аткан туристтик чөйрөдөгү биздин ишкерлерибиз, биздин азаматтарыбыз мына бизге абдан чоң жардам берип атасыздар. Кыргызстандын бермети аталган ысык көл алыскы жана жакынкы өлкөлөрдөн көп жылдар бою туристтерди тартып келет. Өзгөчө жай мезгилинде бул жака көптөгөн туристтердин агымы күчөп калат. Аларды тейлөө үчүн акыркы жылдары ушу көл жээгинде эс алуу пансионаттары, конок үйлөрү, ошондой эле ар кандай эс алуу жайлары салынып көбөйгөн. Алардын арасында арзаныраак бюджеттик варианттар дагы бар. Ошол эле учурда чоң заманбап шарттагы конок үйлөр дагы жайгашкан. Кыргызстанда туристтерди кызыктыра турган бирден бир артыкчылык ысык көлдүн таза суусу, дары баткагы, кум же табият экени талашсыз. Алтынкөл мамлекеттик эс алуу жайынын бул жааттагы даярдыгы быйыл жеке конок үйлөрүнөн ашса ашат, бирок кем калышпайт. Туристтердин эс алуусун спорт, жаратылыш жана маданият менен айкалыштырып өткөрүүгө атайын программалар иштелип чыгып, тоого чыгып ат минип жана велосипед тебүү менен бирге жергиликтүү маданият тууралуу маалыматтык таанып билүүнүн жолдорун дагы изилдеп чыгышкан. Конкуренция абдан көп болгондуктан жеке менчик гостиницалар, отелдер көбөйүп, мамлекеттик эс алуу жайлары артта калып келаткан сымал, бирок биз алардан артта калбай тең тайлашып, чогуу колубуздан келген аракетти кылып, быйылкы жылкы сезонго даярдыктар жакшы деп айта алам. Эс алуу жайларына, мисалы үчүн, кырчын жайлообуз бар, башка этно стилдеги комплекстерге алып барууга даярбыз жана ошондой эле бизде минералдык суулар көп болгондуктан ысык бассейндерге алып барууга дагы турларды түздүк. Кол өнөрчү Айнура Чынасылова өнөктөштөрү менен бирге башка мамлекетте жок болгон туристтик продукцияларды ойлоп табууга аракеттенип келет. Мисалы, кыргыз тамактарды даярдаганды же кийизден, жүндөн ар кандай буюмдарды жасаганды үйрөтүү. Айтымында көпчүлүк туристтер кыргыз элинин маданиятын чагылдырган жерге келгенде, кыргыз элинин кол өнөрчүлүгүнө таң калгандарын жашырышкан эмес. Айрымдары мындай кооздукту мурда сыналгыдан гана көрсө, өз көзү менен көрүп, колу менен кармап, аябай кубанышта болушат.
çeteldik turistlerin kızıgısı abdan zor da. Sebebi bul bayırtan kalgan bizdin madaniyatıbızdan bir bölügü da. Oşon üçün abdan kızıgışat, oşun gelip tartışıp kanday bolot dep kızıgıp oşul ıraazçılık bildirişet da bizge oşun bayırtan kalgan kolönörçülüktü saktap ушинтип улантып келатканыбызга. Бул ретте Рух Ордо этно комплексине тигилген 7 диванын боз үйлөрүнүн алдына уюштурулган колөнөрчүлүктүн миң сырлуу көргөзмөсүнөн кошо салттуу оюндар келгендердин көз жоосун алды. Ителгини башка мамлекеттерге таанытуу болот. Себеп дегенде биздин ата-бабаларыбыздан бери ушу ителги таптап келген. Жада калса ушу ителгинин кырандыгы жанагы 17-жылы 16-жылы үркүн болгондо ошондо Кытайга чейин кеткен ушу кыргыздарды ачкачылыктан аман эсен алып барып келген. Чет мамлекеттиктер аябай кызыгат. Себеп дегенде бул ителгинин бир касиети бар, бул адалдайт. Ал эми чөйрөнүнүн устасы Самаган Токтосуновдун жасаган ээри 35 000 долларга бааланды. Бүткүл дүйнөлүк сынактарда далай жолу Кыргызстандын желегин желбиретип жүргөн Самаган мырза бул жолу дагы келгендердин бүйүрүн кызытты. Мэрде мына кабылаңдар, мына ке 4 тарага кабыла. Кабылан көрдүңүзбү? Бул бир чети Кыргыздын кучма жерин сактап турат. Корго. Мына мэрде бул эне? Мына Чыңгыз Айтматовдун бул эне жерде турбайбы? Мына бул эне композиция. Мэрде көчмөндөр, мына көчмөндөр, көчмөндөрдү кабылан коргоп атат. Артынан келаткан душмандардан мына ке 35 000 доллар беришкен. Менин оюм пенде болгондон андан да жогору бага сатканга тилек кылып турам. Турист үйүндө отуруп ага кайсы жерде эң арзан, жакшы сервисти берерин карайт. Бул жагынан азыр Кыргызстан коңшулаш же бир топ мамлекеттерге караганда алдыда. Бирок биз алардын азыркы темпин карасак, бизде бул жагынан утуруп коюу коркунучу бар. Андыктан сырттан келген туристтерден тышкары ички туризмди жайылтуу аракеттери дагы жүрүп келет. Биз өзүбүзгө эле туристтерди чакырбастан, биз албетте биринчи кезекте өзүбүз да өзүбүздүн жергебизде өзүбүз кыдырып, өзүбүз ушул жерде таанып, билип, сүйүп ошол кыдырышыбыз керек да. Албетте ошондуктан жаштар болобу, орто муунда болобу, үй бүлөлүк туризм болобу, жаштардын туризмдери болобу, эс алуу туризм болобу, өзүбүздүн мекенибизди өзүбүз кыдырышыбыз керек. Өлкө туризм тармагын өнүктүрүүгө потенциалы бар мамлекет болуп саналганы менен былтыр бул тармак ички дүң өндүрүмдүн 8% гана түзгөн. Мындай көрсөткүчтөрдү эске алып 2024 жылга чейин ички дүң өндүрүмдөгү туризмдин көрсөткүчүн 10% көтөрүү максаты коюлуп жатат. Акыркы жылдары туризмге да көп көңүл бөлүнүп, фонд туризм аркылуу 1 миллиард сом акча каражат бөлүнгөн. Ал акча каражат ошо респойнттерди куруу, GoBus, Босого деген нерселерди жасалып, ошо туризмге келгенге кандайдыр бир шарт түзүү эң негизгиси. GoBus проект ал ошол жеткиликтүү туристке жеткиликтүү транспортту сунуштап берүү. Андан тышкары респойнттерди айтып кеттик. Ошол быйыл буюрса 21 респойнт ишке кирет. Эмки жылдын аягына 63 респойнтту бүтүрөбүз буюрса. Май айынын келиши менен Ысык Көл жана өлкөнүн баардык туристтик мүмкүнчүлүктөр бар жайлары туристтер үчүн эшигин ачат. Кыргызстан былтыртадан баштап эле дүйнөнүн көптөгөн өлкөлөрүндө өткөн жарманкелерге катышып, туристтерди тартууга аракеттер жасалган. Ошонун натыйжасында быйыл өлкөгө келген туристтердин агымы көбөйүп, 10 миллионго чукулдайт деген үмүттөр бар. 22 жылдын жыйынтыгы боюнча 7 миллионго чукул турист келди. Ал эми ушул 22 миллиард сом Кыргызстандын ушул туристтеринен келген киреши болду. Ошонун алкагында биз ушул мына 21-22 өзгөчө ковид апатынан кийин 21-22 жылдары аткарган иштер, мына 23 жылдын мына 1-чи кварталында аткарып жаткан иш пландардын негизинде макулдашуу келишимдердин жыйынтыгынын негизинде биз ушул быйыл 10 миллион турист келет деген 10 миллионго чукул келет деген турист деген жыйынтыкты айтып атабыз. Быйыл Кыргызстан туристтик сезонго чейин дүйнөнүн баардык жарандары үчүн чек араларын ачты. Эске салсак, учурда Кыргызстанга чек аралар аркылуу 70 ашык мамлекеттин жарандары кире алса, учак менен баардык өлкөлөрдүн тургундарына асман ачык. Ал арада Москва, Тамчы үзгүлтүксүз каттам ишке киргизилди. Жакын арада Санкт-Петербург, Урал жана Сибирдин бир нече ири шаарлары менен түз байланышты ачуу маселеси чечилет. Туризм тармагы бир гана экономиканы эмес, бүтүндөй бир өлкөнү өнүктүрүп коюуга дарамети бар тармак. Дүйнөнүн эң өнүккөн өлкөлөрүнүн 80% дал ушул туризмдин аркасы менен өнүп келет. Кыргызстандагы бул тармакка жыл өткөн сайын өзгөчө көңүл буруп, туризм өлкөсүнө айлануу аракетин көрүп келет. Ал эми быйыл бул жагдай кандай натыйжа берет, ал убакыттан көз каранды. Айжан Омолдошова, Бекжан Токтосунов, Алатоо 24, Чума Кайрык.